Атам өскөн жер мекеним, мекеним. Сен десе толкундап кетемин, кетемин. Ата мекенди коргоо ыйык милдет. Биз Баткен жергесинде кызмат кылып жатканыбызга сыймыктанабыз. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек арасын көздүн карегиндей сактоого ант бергенбиз. Берилген антыбызга бекем туруп, көчүрмө тапшырмаларды дайым так аткарууга милдеттүүбүз. Мекенибизде өнүгүү болсун, чек арабыз тынч болсун. Быйылкы жыл биз үчүн өзгөчө жыл болду. Жаңы жылды тосуу кубаныч менен, мына баардыгыбызга өзгөчө жаңы жылды тосуу кубанычтуу болду. Бир эле биздин үй бүлөбүз эмес, мына ушул айылдагы баардык үй бүлөлөр жаңы үйлөрүдө өздөрүнүн колу коңшулары менен жакшына болуп жаңы жыл тосуп жатабыз. Бул деген биз үчүн эң бакыт. Бул жерлерди биз чек арада жашайбыз, чек арага чеп болуп жашаш биз үчүн эң сыймыктуу. Сиздерге айтарым ушу: ар бир кыргызстандын жүрөгүндө патриоттук сезим болсо, кудай кааласа, биздин Кыргызстаныбыз мындан буяка өнүгүп, өсүп кетишиге көзүбүз жетип турат. Кудай кааласа, баардыгы жакшы болот. Элибиз тынч болсун, эсен болсун. Жаңы жыл дагы бизге жаңылыктар алып келсин. Дайыма баардык үй бүлөлөр бактылуу жашасындар.